Assalamu алейкум, кадырман көрүүчүлөр, урматтуу мусулман бир туугандар. Кудай таалам жума күнүңүздөрдө берекелүү болсун. Улуттук биринчи каналда ыйман сабагы берүүсү өз көрсөтүүсүн баштады. Эфирде мен Максат Атабаев алып барам. Бүгүн биз сиздер менен биргеликте баанын кымбатташы боюнча сөз кылмакчыбыз. Деги эле шариятыбызда бааны кымбаттатуу, жөн эле баягы бир товардан экинчи бир товарды сатып алганда ага жөн эле 20%, 30% кошуп сатуу деги эле шариятыбызда кандай каралган, ушул боюнча кеп кылалы. Биздин студиябыздын коногу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын үгүт насаат жаштар жана аялдар менен иштөө бөлүмүнүн башчысы устазыбыз Бактияр Ажы Токтогазы уулу келип отурат. Кош келипсиз. Рахмат. Бактияр Ажы, негизинен эле баанын багыл жөндөн жөн эле кымбатталышына же болбосо искусстволук түрдө деп коебуз го, жасалмалуулук менен кымбатташы боюнча шариятыбыз эмне дейт? Бисмиллахиррахманиррахим. Жараткан Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Алла Тааланын саламы жана салаваттары болсун. Өтө жакшы теманы көтөрүп жатасыз. Бул жерде мен Максат мырза бир аз токтолгум келип турат. Ошо баалардын өсүшүнүн себеби эмнеде, кандай себептер бар, кандай факторлор бар. Бул эми биз мындай жашоо мыйзамынын чеги бар да, содада да бар, башка жакта дагы бар. Ушул содада качан бир товар, бир буюм, суроо талап көп ошол товарга, бирок ал товар өзү аз болсо, демек баа өсөт, кадимкидей өсөт. Бул баягы кээ бир коомчулукта бар, адамдар издешет, бирок таппайт да. Баягы алтынга тете деп коет эмеспи, ошондой учурлар болушу мүмкүн. Бул бир. Экинчиси, кандайдыр бир себептерден, логистикалык себептерден, согуш, чек аранын жабылышы, ушундай бир себептерден улам дагы элге муктаж болгон бир элдер муктаж болгон бир товарлар дагы баасы өсөт. Себеби жетиштүү эмес. Сураган адамдар, талап кылган адамдар көп, бирок аны камсыз кыла албайт. Ошо алып келчү адамдар. Демек бул соданын ченемдик бир талабы да, мыйзамы. Биз андан качып кете албайбыз. Бул үчүнчү дагы бир себеби бар. Бул кээде монополия деп коет, жеке басарлык деп коебузбу. Белгилүү бир адам же бир адамдар ошол товарды алып, басып алышат. Чыгарбайт. Баа өссүн дейт. Анан өсөт, өскөндөн кийин анан баягы сатышат. Дагы бир себеп бар. Адамдар сүйлөшүп алышат. Мисалы үчүн бул этти 650дөн чүрбөй дүңүнөн сатабыз дейт. Бардыгы. Белгилүү да, мисалы үчүн ошол дүңүнөн саткан, этти саткан адамдар белгилүү базарларда сатышат. Ошолор сүйлөшүп алат да, болду чүрбөйбүз дейт. Сен чүрсөң анда мындай, мен чүрсөм анда мындай деп өздөрүнө бир жоопкерчиликти мындай алышы мүмкүн да. Анан артка кеткиси келбейт. Ушул. Бул дагы ушул нерселер баалардын коомчулукта өсүшүнө себеп болот. Анан дагы бир себептер бар. Бул диний жагынан айтайын. Бул мал мүлктү биз аябай өтө сүйгөндүгүбүздөн дагы өсөт да. Мисалы үчүн биз ырайымдуу болбойбуз. Сатып алганда дагы, сатканда дагы ырайымдуу болбойбуз. Биз бир гана ушу киреше кантип көбүрөөк акча тапсак экен деген Кантип байыш керек. Ошонун үстүндө болуп эле элди унутуп калганбыз. Биз ырайымдуу болбойбуз да, мындай кел түшүп койчу,
карап койчу десең дагы болбойт да. Жок, жок деп эле баягы менин баам ошондой деп өзүнүкүн бербейт да. Ырайымдуу эмеспиз. Бул табигый нерсе. Бүт бардык адамдар мал мүлктү, ошо байыганды жакшы көрөбүз. Бул табигый нерсе. Бирок ошонун ичинде дагы ашыкча кеткен адамдарыбыз дагы бар да. Ырайымдуу болбойбуз. Бири-бирибизге мындай жакшылык кылбайбыз да. Анын абалын бир эске албайбыз, түшүнбөйбүз анын абалын. Бул андан кийин дагы бир маанилүү себеп бул биз көп күнөө кылабыз да. Күнөөкөрбүз. Ушул Кудай Тааланын айткандарын кылбайбыз, динден алыспыз. Ушул дагы нерселер, ушул диний нерселер дагы себеп ушул баалардын өсүшүнө. Ошондуктан биз баягы ырайымдуу болушубуз керек да. Ар бир абалдын баягы адамдардын абалын түшүнүшүбүз керек. Кээ бир адамдар айлап дагы ушул этти мисал келтире да. Ошол эт жебей сууктап кеткен дагы болот да. Ошондой учурлар дагы болот. 4-5 ай эт желек дегенди угабыз го. Ошондой болуп кетет да. Бардык адамдар бирдей эмес экен да. Бар дайыма эт менен тамактанган адамдар бар, үзүлбөгөн бар. Бирок ошондой эле биздин элдин арасында муктаж, кедей, кембагал, айлап этти көрбөгөн үй бүлөлөр дагы бар. Бул эми бир эле эт эмес, бирок башка дагы жагдайлар бар. Ушундай эле көрүнүштө. Мисалы үчүн ошол батирлерди алалы. Бишкектеги же чоң шаарлардагы батирлердин кымбатташы. Бул элестетсеңиз, айлык бар, бирок ошол эле учурда сиздин батирге болгон төлөмүңүз бар да, квартирага. Сиз азыр карап көрсөңүз, бул реалдуу эмес да. Сиздин алган айлыгыңыз менен ошол батирде жашаш. Сиз толук эле мындайча айтканда төгүп бересиз да батиргечи. Ал жакта баягы төлөмдөр бар, свет, суусу бар, жашоо минимум. Жашоо минимумда биз баягы ал бир эле ошол квартиранын ээсине акчасын төгүп коюп тим болбостон анын төлөмү дагы бар да. Баягы жашаш керек да, ал дагы тамактаныш керек, ал дагы ары бери жүрүш керек, басыш керек дегендей, жол киреси деген бар. Ошондуктан бул дагы бар. Ошондой эле баягы батирлердин баалары, мисалы үчүн менчикке сатып ала турган болсо, бул жакта дагы чоң баягы реалдуу эмес. Мисалы үчүн азыркы айлык менен биз эсептей турган болсок, биздин жарандардын көпчүлүгү мындай көп жылда алат да, көп деген жылда барып кутулушу мүмкүн. Ошондуктан бул жакты дагы баягы тиешелүү тарап карап көзөмөлдөсө өтө сонун болот да. Акчара жана абдан сонун айттыңыз. Анан деги эле ушул жаатта жанагы адамдардын мээрими жок болуп калды деп атпайсызбы? Мээрим жок. Ушул нерсе үчүн Кудай Тааланын бир каары болбойбу? Болушу ыктымал, толук болушу ыктымал. Себеби пайгамбарыбыз ошол жакшы мактап, сүйүнчүлөйт да, ошол баягы соодасында мындай ырайымдуу болгон адамды мактап, кандай берешен, ошо сатып алганда дагы, сатканда дагы ушундай берешен, жоомарт болгон пенде кандай сонун дейт. Ошондой эле пайгамбарыбыздын жанакы чынчыл соодагерлер ошол пайгамбарлар менен болот деген дагы пайгамбарыбыздын өзүнүн ошо куттуу хадистери бар. Эгер жанакы монополия, жеке басарлык туурасында айта турган болсок, күнөөкөр адам гана ошол жеке басарлыкка барат дейт да пайгамбарыбыз. Ошондуктан биз эске алышыбыз керек да, баардык абалды мейли биз пайдасын да көрөлү, бирок ошол эле учурда элди дагы ойлойлу да, карапайым элди ойлойлу, жөнөкөй бололу,
ашыкча эле мисалы үчүн кээде ишенесизби, кээде ушу 20 сом 50 сом болсо дагы мындай мына акыркы акчам азыр жок калды дегенде дагы жок мен сатпайм деген дагы ушундай учурлар кездешет да. Ошондуктан келиңиздер бир туугандар, ушу учурдан пайдаланып айтмакчымын да, мындай бир ырайымдуу инсафтуу болуп коелу. Бир эле ошо кичинекей тыйындын артынан мындай тоголонуп кетпейли да бир дүйнөгө. Эң сон Бактияр ажы, мынакей биздин мамлекет жетекчилиги дагы жанагындай дыйкандарды баягы чакырып, аянтча түзүп берип, мисалы эски аянтчага дайыма жарманкелерди өткөрүп атат, дыйкандардын өздөрүн чакырып келип, мынакей түз өздөрүнөн дыйкандардан өздөрүнөн алыңыздар багы натуралдык продукция депчи. Анан бул жерде мен ортомчулар жөнүндө айткым келип атат да. Кээ бирде баягы эми биздин өзүбүздүн деле бала чактан өткөн да, кээ бирде барып базарга барып бир нерсе сатайын десең ортомчу келет. Ортомчу келип сен өзүң көздөгөн, өзүң бир сата турган баадан төмөн кылып сатып алгысы келет, максатына жетет. Бирок акыры келип кардар башка бир муктаж адам аларда абдан бир чоң бааны коет да. Ушул ортомчулардын шариаттагы орду кандай болуш керек, деги эле шариятыбыз ортомчулар болчу эмне дейт? Анан бул эгер жанагындай сиз айткандай бааны ортомчулар кымбаттаткан болсо, анда биздин ислам дининде кандай бир жазалар бар? Туура, бул жерде сиз жакшы белгиледиңиз, жанагы баалардын өсүшүнүн дагы бир себеби бул ошол ортомчулардын көп болушу да ортодо. Жанагы дыйкан же жанагы карапайым малчы ортосуна жанагындай көп болсо дагы баалардын өсүшүнө алып келет. Түздөн сатканы бул жакшы, туура, ошо жанагы жарманкелердин ушу биздин кээ бир баягы шаардын канча бир жеринде уюштурган бул жакшы да, түз адамдар барып алышат. Пайгамбарыбыздын ушул туурасында дагы айткан хадистер бар да. Мисалы үчүн, ошо соодагерди тыят да. Мисалы үчүн, карапайым адам келатканда дейт алыстан, базарга киргизбестен туруп аны сатып алат да, ошондой нерседен тыйган. Демек ал келип өзү базарды көрсүн деген нерсе да. Демек баягы жакшыраак сатсын, баада жакшыраак баада сатсын, өзү көрсүн, өзү баягы мындай ыраазы боло турган бир баада сатсын дейт да. Ошондой дагы пайгамбарыбыздын айткан хадистери бар. Демек бул ошонун баягы адилеттүү соода болсун деген бир чечим да. Биз коомчулук менен азыр баягы көп тынымсыз байланышкандыктан көп маалымат алып калабыз да. Кээде баягы базарларга барып бир продукталарда же болбосо бир эт аларда же бир кандайдыр бир кийим, ушундай бир муктаждык жаралган нерсени аларда, анан бизге айтышат да, ой бул баягы намаз окуган, сакалы бар байке экен, анан кантип эле мени алдасын деп. Бирок в итоге баягы акырында алданып калганын түшүнүп калат да. Анан келип ушундайлар баягы ушундай болсо мен ишендим да деген бир түшүнүктөр болот да. Анан мисалы кээде көп кайрылуу болот да, мына өзүңүз деле жакшы билесиз. Эт алып атканда мен ушул бир мырзадан алдым эле, ал намаз окуйт экен дейт, бирок анда баягы күмөн жарата турган нерсе болуп атпайбы? Ушул жаатта андан кийин Бактияр ажы, биз арам нерседен соода кылдык, арам нерсе менен байыдык, арам нерсе менен оокат кылып атабыз, бирок биздин бала чакабыздын өсүшүнө, алардын ыйманынын өсүп, ыймандуу болушуна себепчи терс таасирин тийип калбайбы? Албетте, бул терс таасирин түз тийгизет. Бул баягы биз айттык, жанагы бирөөнүн акысына кирип, баягы алдап сатып, таразадан же болбосо ошол товар бул бияктыкы эмес, тияктыкы деп мисалы үчүн алдап коюп, түрлөрү көп да. Мисалы үчүн ошондой эле унаа туурасында да сиз жана бир аз айттыңыз. Унаадан дагы мен мына бул Кореядан келген, Америкадан келген, урулган эмес, таптаза дейт, бирок текшерип келген болсо, анын көп мындай айыптары чыгат. Ошондой эле мына 100 000, 50 000 километр гана жүргөн дейт, бирок тактап келсе, ал 300-400 миңди жүрүп,
бирок жанагы спидометр жанагы айланган жүгүртмөсүн артка баягы түрдүрүп салат да. Бул түздөн түз баягы алдамчылык да. Бул ошол машина жаатында дагы иштеп аткан жарандар мындай өтө мындай так, адилеттүү болуш керек. Боло турган айтыш керек. Канча баягы айдаса, жүргөн болсо, канча жүргөн болсо, ошону так белгилеш керек. Анан жанагы антип эл ишенет да, мен ушундай кыйынмын, жакшы алып келемин, алдабаймын дейт. Бирок ушундай учурлар кездешет. Кээ бирде карасаң ошонун баары эле баягы сакалча мырзалар болуп калат атпайбы? Баягы анан элдин ишенимине кирип атпайбы, ошону манипуляция кылыпчы. Анан Бактияр ажы, мисалы 2019-жылы чыккан унаа деле 150 000 километр жүрүшү мүмкүн эмес да. Бул жылдар менен эсептегенде деле анчалык мүмкүн эмес. Себеби Кореянын жолдору билебиз баарыбыз элечи. Ушул жаатында да бул түздөн түз алдамчылыкка кирет да. Ооба, ошол кирет. Анан бул өз негизи биз адамдарга жакшы ойдо, жакшы мамиледе болушубуз керек да. Оюбуз, мамилебиз. Бирок келбет, тышкы көрүнүш бул анык, туп-туура, түп-түз, алдамчылыгы жок деген нерсени билдирбейт да. Биз жарандар, ошо сатып ала тургандар караш керек өзү. Кандай экен, эгер билбесе, мисалы үчүн билген адамдарды ээрчитип барып текшерсин. Азыр ушундай кызматтар дагы бар да, мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондо анда тактап, ана баягы өзү баягы күйүп калбашы керек. Кээ бир учурда мындай адамдар ишенчилиги жогору карап туруп, ал баягы көргөм, намаз окуйт экен, же болбосо сакалы бар экен, жолукчан экен дейт. Ошондой ишеним менен баягы текшербестен, тактабастан алып алышат дагы, анан ушундай бир алдамчылык учурларга кездешет. Ошондуктан учурдан пайдаланбайчыбыз керек. Текшергиле, тактагыла, аныктагыла, андан кийин баягы барып соодаңарды чечкиле. Албетте биз жанакындай бул биздин динибиз талап кылат, жолукчан, сакал коюп, мындай туура ошол менен биргеликте туура дагы баягы соода кылууну талап кылат да. Ошондуктан келиңиздер бир туугандар, биз текшерип, тактап анан алалы. Себеби сиз кичинекей бир жөнөкөй буюмду албай элесиз да. Чоң, баалуу нерсени сатып алып жатасыз. Ошон үчүн ага дагы тиешелүү бир маанини, көңүлдү буруп анан алуу керек. Негизинен эле баягы дин адамзатына кантип жеткен дегенде ошол сооданын бир түрүн көрсөтөт го. Баягы соодагерди көрүп туруп анан көпчүлүк адамдар динге келген депчи. Туура, бул тарыхта бар нерсе, Максат мырза. Мисалы үчүн ошол Малайзия азыркы айтып аткан, Индонезия ушул тарапка тарыхта айтылат, мусулман соодагерлери барып ошол жактан анан ошолордун мамилесин, ошолордун ошо тактыгын, адилеттүүлүгүн көрүп, ошол тургундар исламды кабыл алган деген кабар бул так. Ушул мисалы үчүн биз айткан азыр Индонезия кандай чоң өлкө, мисалы үчүн Малайзия, ошол жерде жакын жанагы Таиландда дагы бар, мисалы үчүн Филиппинде дагы бар ошол мусулмандарчы. Ошонун тетиги башталышы, исламды кабыл алышы бул ошол мусулман соодагерлеринен болуп чыккан. Сизге убакыттан пайдаланып ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп келип бизге ушундай баанын кымбатташы боюнча кеп кылып бердиңиз. Биздин көрөрмандар дагы бул эфирден пайдаланат деген үмүттөбүз. Ыраазычылык билдиребиз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу мусулман биртугандар, бүгүн мынакей биз баанын кымбатташы боюнча сөз кылдык. Бүгүн биздин студиябыздын коногу Кыргызстан мусулмандардын дин башкармалыгынын Үгүт Насаат жаштар жана аялдар менен иштөө бөлүмүнүн башчысы устазыбыз Бактияр Ажы Токтогазы уулу болду. Рахмат. Эми сиздер менен кийинки аптада көрүшкөнчө аман эсен болуңуздар. Улуттук биринчи каналда ыйман сабагы берүүсү болду. Аны мен Максат Атабаев алып бардым. Аман эсен болуңуздар.